Ушул жылдын сентябрь айында Сузак районунун жалгыз жаңгак айылында Жумабаевдердин турак жайынан өрт чыккан. Ал учурда үйдүн ээси жана жакындары короо жайында болгон эмес. Кырсыкты кошуналары байкап өрт өчүрүү кызматына кабарлашкан. Ой, эртең менен эле багымды атым окуган, экен сен эмиреме эмиреин десем эле бир малда кийин. Тарс тарс эле үн чыгып атты. Мен ойлопмун, мен жолдо балдар ойноп аткан, ошо эми жаш балдар тарсылат дөйлө, ага деле көңүл бөлбөппүн. Анан кийин эле балам чыкты залдан жүгүрүп аялыкка. Апа, кошунабыз үй өрттөнөт. Эй деп эле жүгүрүп келдик. Күйөөм экөөбүз келсек, аяк бияктан элдер топтолуп калды. Алоону эч кандай эме боло албай, өчүрө албадык балам. Өчпөйм эмет койду. Пожарныйды күтүп турдук, пожарный күйүп бүткөндөн кийин келип калды пожарныйлар. Үйдүн ээси Райымбек Жумабаев айылына келгенче турак жайы күлгө айланып калган эле. Кошуналары айрым гана буюмдарды сактап калууга үлгүргөн. Мектепте күзөтчү болуп иштеп 4,500 сом айлыкка байланган алардын турмуш шарты жаңы үй курууга мүмкүнчүлүк бербейт. Жалгыз үмүтү мамлекеттик камсыздандыруу уюму болгон. 14-cü 15-ci sentyabrda geldi. Özüm barıp çakırıp geldim. Kamuslar bölümüne kağıdı gördüm. Lan gel sürekli tartıp varım. Rastap geçti. Tilek deyin bala WhatsApp'dan cüret durduk. Emeden Resbank'tan şotunu açıp durup şu şotunu bizge cüret durur. Sana pul bölündü, bereyiz dedi. Anan o şovun yok, derek yok. Anan bir gün sonra kılıp dur. Samapa yok. Sürekli ekspertler өзүнөн үйүн өтүп ал деп чыгарыптыр. Деген менен мамлекеттик камсыздандыруу уюму 1.5 ай убакыт өткөндөн кийин соттук медициналык экспертизанын жыйынтыгы менен каражат бөлүүдөн баш тарткан. Анын себебин айрым жагдайлар менен түшүндүрүшкөн. Бизге кандай учурларда төлөп берилет? Ушул жагын айтып берсем, эгерде баягы электр зымдарынын кыска чоңойтулган чыгып кетсе, эгерде кошунадан өрт чыгып биздин үй камсыздандырган үй өтүп кетсе, ал деген эми баягы төлөлүп берген жатат да алчы. Анан кийин закондо ошо 209-чу законда жазылып атат, эгерде өзүнүн этиятсыздыгы менен же болбосо үтүктү иштетип туруп анан кийин ошол майда жабылып калып кетип өрт чыгып кетсе, ал ошолорду төлөлүп берилбейт да. Жалал Абад облусунда өткөн жылы 12,000 жакын адам турак жайын камсыздандырган. Быйыл 8,740 гана турак жай камсыздандырылды. Жагдайды адистер пандемия шартына байланыштырганы менен коомчулукта камсыздандырууну эп көрбөгөндөр арбын экени байкалат. Мен үйүмө камсыздандырганым жокмун, мен эми ишенбей атамын. Майра ал эми жылына 600 сом төлөп коюш керек экен. Чын мен эми сактыкка кордукчу эми эмети коюш керек, анан ушул үй бир кичине бир төшөк, бир кыпындай бир күкүрт алып чыга албай калган үйгө ушундай келип Бишкектен деп бербегенден кийин ишениш кыйын да садак болоюн. Ишенбейсиң да. Шаарда турак жай ээси камсыздандыруу үчүн жылына 1,224 сом, айылдыктар 612 сомдон төлөшөт. Уюмдун Жалал Абаддагы өкүлчүлүгү быйыл ар кандай кырсыктан жабыркаган 22 турак жайга болгону 1,000,000 сомдон айланасында гана каражат бөлгөн. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-чи